Ким каяка баргысы келсе, ошол жактын жолун өзү эле тандап алат. Мен дайыма айтам, бул пайгамбардын айткан нерсеси. Бул нерсе өзүң тандайсың деген сөз. Кандай адепте болсоң, кандай ишенимде болсоң, кандай кыймыл аракетте болсоң, ошол жака барасың. Эгерде, субхана, жумуштан кийин чарчадым, арак ичип баштасаң, жумуштан кийин чарчадым деп наша чегип баштасаң, кудай сактасын, наузубилла, силерге бул нерсе кереги деле жок нерсе. Же болбосо мынекей зынага барып аткан болсо, ушундай бир нерсени уурдап барып сатып аткан болсо, кудай сактасын, мына ушунун баардыгы тең сени тозоктон башка эч жака апарып, унутпаш керек. Алла Таала бейиш менен тозокту жаратып койгон, алар бар, канча жылдар болсо да бар. Бул, субханалла, ар бирибиздин пешенебизде турат. Ошол себебинен бул дүйнө бүтөрүн унутпашыбыз керек. Демек, сага берилген бул азыркы оомат, ушул берген сага кызмат, ушул берилген бийлик, субханалла, сага убактылуу экенин унутпашыбыз керек. Демек, ушуну мынекен жоопкерчилик менен аткаралы, ушуну, субханалла, ушуну берилүү менен аткаралы, машалла. Мындай эле жөн эле эмес, ыргылжың эмес, мындай кыргызча кечирип калып, бээгө төөгөтү деген бар го, мындай бир кылсамбы, кылбасамбы, барсамбы, барбасамбы, жок, субханалла, 5 жыл кызмат кылган атасыңбы, 5 жыл кан жаныңды берген. 2 жыл кызмат кылам дедиңби, 2 жыл кан жаныңды бергин ушул кызматка. Мамлекетиң үчүн, элиң үчүн, диниң үчүн, субханалла, бергиле. Эртең менен келатканда ниетиңерди жаңыртып келгиле. Эртең менен келатасыңар да, мен Аллах ыраазылыгы үчүн мамлекетимди коргоого кетип баратам дегиле, элимди коргоого кетип баратам дегиле. Кечке чейин, кудайым буюрса, ошонун сообу сиздерге жазыла берет, иншалла. Кетип баратканда дагы: «Э, Алла, мен ушул кызматымда бир кемчилик кетирген болсом, мени кечир, кечир», — деп туруп кечирим сурап кете турган болсок, бүт күнөөбүздү кечирген акыбалда кудай алдына, иншалла, өтүп кете турган болсок, баарыбыз ушундай болот экен, туугандар.